Ölüm azaya başladı. Oğrunun taraşı basanday başladı va. Bir günde koronavirustan 44 adam kaza oldu. Göbü Bişkek'ten. Giyin korunda Çüy menen Jalalabad. Alcakta 7'den adam kaza olgon. Bul tuuralu Salamattık Saktoo Ministerliginen bildirişte. Maalımatka karaganda ölkö boyunca sonku bir sutkanı koşkondo statistikaga layık. COVID-19 juktürüp kaza tapkandardın jalpı sanı 1123'kö jetti. Virustan sakayıp çıkıp jatkandardagı arbın, oşol ele maalda jaŋıdan juguzup jatkandardagı köp. Akırkı sutkada Kırgızstan'da 1108 adam COVID juktürüp algan. Uşul jumada Bişkek menen Ош шаарларында 100 орундуу 2 оорукананын курулушу башталат. Мындан тышкары бир нече өлкөдөн дагы дары-дармек келиши күтүлүүдө. Бүгүн Бишкекке Россиянын 120 аскери дарыгерлери мед жабдуусу менен жардамга келди. Билим берүү жана илим министрлиги башталгыч класстын окуучулары үчүн традициялык режимде окутуу мүмкүнчүлүгүн карап жатат. Бул тууралуу билим берүү жана илим министринин орун басары Надира Жусупбекова 24 KJ агенттигине берген маегинде билдирди. Анын айтымында учурда Билим берүү министрлигинде эксперттердин, практиктердин, менеджерлердин жана башка адистердин консультативдик кеңеши иштеп жатат. Чечим мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлгө, эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу кабыл алынат. Эгерде дарыгерлер мурдагыдай режимде сабак берүүгө уруксаат беришсе, анда окуу графиги жылдырылат дейт. Антпесе шаардын мектептеринде бир класста 40 бала окуйт. Социалдык аралыкты сактоо мүмкүн эмес. Класстарды 2ге бөлүп жылдыруунун графиги түзүлүшү дагы ыктымал. Мисалы, окуучулардын жарымы дүйшөмбү, шейшембе, калгандары шаршемби, бейшембиде окушат. Же биринчи бөлүгү эртең менен, экинчиси түштөн кийин билим алат. Тогузторудо жарым айдан бери кытайлык жаран изделүүдө. Ал 16 күндөн бери дайынсыз. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, Тогузторо районунда 6 июль күнү саат 14:00 чамасында түндүк-түштүк альтернативдик унаа жолун куруп жаткан China Road компаниясынын жумушчусу, Кытай улутундагы 1979 жылы туулган эркек адам дайынсыз жоголгондугу тууралуу маалымат 10 июль күнү өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Тогузторо райондук бөлүмүнө түшкөн. 21 июль күнү издөө иш-чарасын улантуу максатында издөө куткаруу тобунан 5 куткаруучу тартылды. Алар бүгүн дагы издөөнү улантып жатышат.